Курман айт майрамы мусулмандардын эң чоң майрамдарынын бири. Бул күнү айт намазынан кейин кудурети жеткен адамдар курмандык чалышат. Мусулмандар айт күнү бири-бирин куттукташып, айтташып, зиярат кылышат. Ал мусулман календары боюнча Зульхиджа айынын 10-чу күнүнөн 13-чү күнүнө чейин белгиленет. Бүгүн иш күн эместигине карабастан мал базарында соода кызуу. Анда кардарлар өтө көп. Арасында курман айтта бейбечераларды кубандыруу максатта кайрымдуулук кылып жүргөндөрү да жок эмес. Биз жыл сайын ушундай кайрымдуулук иштерин кылып жүрөбүз. Азыр кой союп медресеге апаратабыз. Курман айт бул гумандуулуктун майрамы. Жараткандын ыраазычылыгы үчүн курмандык чалган. Орозо айттан кийинки мусулмандардын негизги майрамы. Адам баласы бул күнү малды курмандыкка чалат. Колунда жок адамдарга, жардамга муктаж жарандарга аны таратып соо алат. Бактыбек Мырзада мусулмандык парзын аткаруу үчүн базарга мал алганы келген. Базарга курман айтка карата бир курмандык чалганга мал алайын деп келдим. Анан эми бүгүнкү эл журтту, ага туугандарды курман айт майрам менен куттуктаймын. Алла Таалабыз жергебизге тынчтык берсин, элибизге ынтымак-ырашкерлик берсин, ар бир бүлөгө эсенчилик берсин. Бул күн көкүрөк толо кубанычтын, көңүл кубанткан белектердин, жайыл дасторкондо жадырап жайнап конокторду тосуунун мезгили. Мусулмандар айт күндөрү бири бирин куттукташып, айтташып, барган жеринен түркүн даамдатып бири бирине зыярат кылышат. Жайнагүл айым бул күнү майрамдык таңды ашканада өткөрөт. Ал майрамды жыл сайын жакындары менен белгилегендиктен таң эрте дасторкон жайы камылгасын көрөт. Азыр ал жолдошу экөө, уул келин, неберелерин конокко күтүшүүдө. Алар үчүн ал салттуу аш демдейт. Каарманыбыз жарандарды мүмкүн болушунча ысырапчылык кылбоого чакырат. Эгерде колдон келип турса кайрымдуулук иштерин кылуудан өтөрү жок деп эсептейт. Курмандыксыз Кудайга табынуу бул эң чоң күнөө деп. Биздин коом азыр ошондой көбүнчө көп ушу адамдарыбыз ошондой болуп атат да. Курмандык чал биринчи, анан Кудайга табын. Анан ошондо Кудай сенин мүдөңдү аткарат. Ошого жетиш керек, ошол философияны кичине кармаш керек да. Курман айт орозо айттан кийинки мусулмандардын негизги майрамы. Ал мусулман календары боюнча Зульхиджа айынын 10-чу күнүнөн 13-чү күнүнө чейин белгиленип, Меккеге барып сыйынып келүү менен жыйынтыкталат. Айнура Жанышева, Раскелди Гөкүлбеков, ЛТР, Бишкек.